Саламатсыздарбы? Бул Ред подкаст Кызылкайнын үнү. Бүгүн биздин конокто эскиге карай сапар алабыз. Биздин эски жаштыгыбыздын легендасы, жаштыгыбызда барыбыз эскиче таза тунук жашоодо чогуу өскөн, биз менен чогуу өскөн, биздин толтура жашообуздагы бакыттарга себепчи болгон, жашообузду шаңга, жакшылыктарга бөлөп келген, жана ошолордун баарына себепчи болуп келген биздин эң сыйлуу, кадырлуу жана эң башкысы легенда байкебиз бүгүн биздин конокто. Кудурет байке, салам алейкум, кош келипсиз. Ва алейкум ассалам. Кош келдик. Кудурет байке, бүгүн буюрса сиз менен бир аз маек кылабыз, сизди бир аз эскиге алып кетебиз. Сиздин келишиңиз өзү негизи эски кайсы жылдарга келип такалат? 2000-жылдан кийин, 2000-жылдан кийин биз мисалы үчүн эстейбиз да, кичинебизден деле баягы биздин эски тойлор бар эле. Тойлордо дуалдарга чыгып алып көрөт элек да, сиздер да кандагыңыз. Ошол убактардан буюрса бир аз эскиден келебиз. Жаштыгыңызды бир аз эстеп кетсек, мисалы үчүн сиз жаштыгыңыздан натураңыз негизи кандай эле? Өзүңүз кичинекейиңизден шок белеңиз же токтоо бала белеңиз кичинекейиңизден? Ассаламу алейкум, урматтуу туугандар, ошон эле. Мен жаштыгымда өтө шок элем. Чынында. Мен апам айылда көп куу чекен да, үйгө бас деп менин көп куу чекен. Ошондо кийин бара адам баласы токтонот экен да. Азыр кыйла токтоодобуз буюрса. Сиз учурда биз көп көрөбүз, жөнөкөйлүгүңүз менен мындай азыркы таанымал инсандардын арасынан жөнөкөйлүк менен өтө тааныласыз. Ошол тарбияңызда негизи адам баласы тарбияда ата энеге тартат дейт характерден башкадан. Сиз бул тарбияңызда көбүрөөк кимдин тарбиясын алып өскөнсүз? Атанын, апанын? Жөнөкөйлүк деген бул адам сапаты да. Себеби жөнөкөйлүү болсоң эл колдойт. Анын дагы тарбия боюнча мен апамдын дагы, атамдын дагы тарбиясын алгам. Өтө жакшы, мыкты адамдар. Сыймыктанам. Анан жөнөкөйлүгүм мен ушул эл менен иштешкеним үчүн ушундай жөнөкөй болуп, жөнөкөй болсоң Кудайым берет деп береке бар да, буюрса. Жаштыгыңыздан кыялдарыңыз бар беле? Мисалы үчүн айталы, кичинекейиңизден кыялдандыңыз, бирок балким ишке ашыра албай, азыркы күндө уже мүмкүнчүлүк пайда болуп, башка болуп, кыялдарыңызды ишке ашырылып аткан учурлар эми болуп аткандар, жаштыгыңыздан жетпей. Эскиде кыйынчылык доор эле да, кыйынчылык маал эле. Ошол күндөрдөн кыялыңызга жеттиңизби, жете албай калгандарыңызды азыр орундатып атасызбы? Эң мыкты суроо болду. Мен кичинемден ниет кылган элем ушундай. Менин хоббим ушул музыка боюнча болгон. Кичинемде тартыш болуп, ушундай аппаратура, ушундай Ямахага жетишпей калып, буюрса 2013-жылы ушундай эриштим, Аллага шүгүр. Бардык өзүм эңсеген нерсеге бардыгы жетиштим. Үйлөндүм, бала чакалуу болдум. Негизи ушундай да. Жетиштим кыскасы. Азыр эч нараачылыгым жок, Аллага шүгүр кыламын. Кудайга шүгүр. Жетиштүү бар жок. Инсан негизи өзү калыптануусунда, адам баласы калыптанып атканда бир характерди өзүнө андай алып баштайт да. Ошол сиз көбүнчө өзүңүздүн инсан болуп калыптанып атканыңызда көбүрөөк кимге тарткансыз? Апаңызга, атаңызга? Характер боюнча мындай элдер көбүнчө сизди кимге окшотушат? Менин көбүнчө апам окшоп турат. Себеби менин дагы бир туугандарым бар. Мен ушундай апам окшошмун. Таагаларыма окшошмун. Анан бир туугандарым атамга окшош. Атамдын бир туугандары окшош. Апам дагы өтө жөнөкөй адам да. Биз негизи билебиз, бул баарыбыздын эле башыбызга келе турган нерсе. Айшене өзүнүн арты кайрылуу болсун, бир канча топ жыл мурда жоготтуңуз эле. Азыркы күнгө чейин апаңыздын мындай акыл насааты, айткан сөздөрү мындай ушул күнгө чейин колдонуп, сиз жашооңузда колдонуп келген бир сөзү барбы? Мисалы үчүн ушул күнгө чейин сизге таасир этип калган бир сөзү, дайым кулагыңызда жаңырып турган бир сөзү? Апамдын эң сөзү жакшы бол дейт. Жакшы бол. Элдин адамысың. Элдин арасында жүрөсүң. Мыкты бол. деп айтчу эле да. Ошол азырга чейин ушундай жүргөндө кайсыл гана ситуация болбосун жакшылык. Эң айткан сөз балам түндө тойдон кайтканымда түндө жүрбө. Убагында кел. Жөнөкөй бол, адам бол. Жаман сүйлөбө. Ошол сөз кулагыма дайым айтат. Мен
Кыска бир убакыт берилсе, бир Айшенени көргөнгө бир убакыт берилсе, не деп айтат элеңиз Айшенеге? Убакыт бергенде мен өтө сыйлайт элемин. Азыр бирок убакыт кеч өттү. Мага көп эмес, мага бир 10 мүнөт убакыт бергенде дагы ушундай көкөлөтүп кайсы бир жактарга дебесин, жакшылыктарга десе алып барат элем да. Мен негизи кече 27 ноябрда абамды умрага барып келдим. Ошондо дагы бир удар болду. Себеби ошол жерде апам болгондо, апам экөө кошо чогуу барып келмек. Эми Алланын буйругу экен, жакшы адамды Алла Таала алат деген чын экен да. Мен ошого апам өтө жакшы эле, мен туугандарым, бир туугандарым, тага журтум, ата журтум, коңшуларым айтат эле, апаң жөнөкөй өтө жакшы адам эле дейт да. Ушул күнүңүздө жаштарга кандай кеңеш берет элеңиз? Ата энеси колунда көзү тирүү болгон жаштарга бир кеңеш айтсаңыз, не деп айтат элеңиз? Мен азыркы жаштарга айтат элем, мен өзгөчө ата энени сыйлаш керек. Ата энени тигиде өтө сыйлаш керек. Кадырына жетиш керек. Алги билим деген бир дайыма Инстаграмдан, ТикТоктон көрүп жүрөм. Атаң, апаңды 70 жолу Маккеге алып барып келсең да бир тамчы сүтүн актай албайсың дейт. Ошого жаштарга кайлар эле мен өзгөчө болушунча убакыт бар да, жаштаргачы ата энени өзгөчө сыйласын, айтканын кылсын. Эртең көз жумуп кеткен болсо бир тиын. О ата апаны таппаш. Өтө кыйын нерсе. Жакында жана өзүңүз айткандай атаңызды умрага жөнөттүңүз. Бизде азыр мындай бир жаштардын арасында дейбизби же элдин, негизи эле элдин арасында мындай бир түшүнүк бар. Биз ата энебизди умрага жөнөтүш жөнүндө айталы, же болбосо башка бир дүйнөнүн башка мамлекеттерин көрүш жөнүндө айталы. Бул бир бизге ата эненин өмүргө алып келип, жашоого алып келип, бизге жашоо бергени үчүн алардын карызын кайтаруу, же болбосо аларга бизге өмүр бергенине ыраазычылык айтуу максатында болобу, же болбосо биз бул милдет катары көрүшүбүз керекпи? Бул мойнубуздун милдетиби? Жок, милдет эмес. Бул атаны, апаны сыйлоо бул бизге карыз, парыз. Себеби бул дүйнөдө атаңа, апаңа жакшылык кылсаң, өзүздө бала бар. Эртең балаңдан, кызыңдан кайтат. Ол биз карыз эмес, өзгөчө ата энени сыйлаган эң маанилүү деп ойлойм да. Сыйлаш керек. Ажыга барып келиш керек. Насып кылса мен умрага барып келдим. Кудайым насып кылган болсо, Кудайым ал кылын десе, чоң ажыга барып келгенге ниет кылып атам, буйруса. Биз билебиз, сиз дагы эл катары биздин бардык эле өмүрүндө билбейм барбаган, бизде азыр эркектер мырзалар калдыбы билбейм. 8-областыбыз болгон Москвага барып бир иштеп көргөнсүз. Эң кыйын суроо да. Барып, адашпасам бир аз эле туруп кайткансыз. Мен 2005-жылы ушул Перимге барганмын. Перимге барып, чын айтайын, эми Гилем базарда күрүшчүк болуп иштеген мен. Гилем сатат элек, ошо Дагестандарын колдош дейт элек. Ошентип, ошол күнүнө 150 сом алат дейт. Азыркы пулда күнүгө эсептегенде 1,5 миңден да. Ошентип иштеп жүргөн, 1 жыл иштеп жүрдүм, кайра келдим. Айылда жүрдүм, ушундай элде кызматта жүрүп, 2010-жылы кайра барып 1 жылга жетпедим да. Оякта дагы бир магазинде иштедим. О жерде кандай деп коет, муз чабап, эшикке дворник. Себеби али келген клиенттер тайып кетпеш үчүн тазалап туруш керек да магазин алдын клиенттерге. Ошентип бир 6 ай 7 ай иштеп келе бердим. Келип дагы элди кызматта жүрдүм. 2014-жылы кайра Москвага кеттим иштегени. Барып сен айткандай 20 күн иштегенде ошол убакта Рамал апам ооруп калган да. Себеби мен аякта күнүгө пул таап, апам дарысыны каржылап турат эле. Мен кеткенден кийин уже токтоп калды да, акча табыш жок. Кайра 20 күнөн кийин келдим.
2015-жылы дагы уже эл колдоп жакшы иштерге жетишкенине анан апам кайтыш болуп калды. Азыр бирок көп нерсемди көрбөй калды. Аттан кылам да азыр. Сен кыйынчылыктарын татыпсыз да сиз дагы. Алла жардам берди да бизге. Жөнөкөй болсоң, Алла даражаңды көтөрөт да. Миң жылдыз бол, асманга чык, уа келгенде жерге түшөсүң да. Ошондо кыйын болуп калат да. Эл менен бир болсоң, эл даражаңды көтөрүп, алакандан салып жүрөт да. Көп айтат Кудурет, сиз мындай чоң болсоңуз дагы жөнөкөйчүлүк дейт. Азыр үйлөнүп аткан жигиттер алды 2006-ларда. Ошолордун кызматы дагы себеби бизге пул берип атат. Ака ырдаң десе ырдайбыз, отуруң десе отурабыз. Себеби кызматтабыз да. Москвадагы турмушуңузду айтып бердиңиз. Кыргызстандагы карьераңыз только музыка менен эле өттүбү, ушул чыгармачылыкта эле же башка иштер кылдыңызбы Кыргызстанда жүргөндө? Музыка менен эле өттү. Анан эми күнүгө той болуп, жакшы популярныкка жетиштим. Эл баалады. Анан эми ачык айтканда жакшы ушул Айбек базарынан магазин алдым. Жеңең иштетет. Азыр эми семейный проблема кичинекей балам болуп, местаны арендага берип койгонбуз. Анан өзүм каравандан өтө бергенде Жабыл Ата деген айыл бар, өзүбүздүн. Ошол жерге үйүмдү алдым эле магазин ачып койгом. Ушул айыл чейин бардыгын обеспечить турабыз. Продуктовый магазин, ичимдик жок. Ошол менен эле тиричилик. Эгер сыр болбосо азыр сиздин бир тойго чыгышыңыз канча? Мен тойго чыгышым боюнча 8.000ден чыгам. Анан тааныштар болуп калса 7,5, 7, анан 6 айым түшүп кете берет. Муну жашырбайм. Анан өтө эле кыйналган үйлө болуп, ушундай кыйналган болсо, Алланын урматы үчүн бекер бара берем мен. Ошондойдун тоюна барсаң, ошол 8.000ден көп акча алып келесиң. Себеби баягы сүйүн той дегенси мени сыйлап кел бекер ойноп атат деп кыстарганда, эми 500 кыстарбайт да, 1000 сом кыстарып, жанагылар жанындагы жандөөчүлөр бар, достору бар, тууган урук дегендей. Ошондон да көп алып келген учурлар болгон да. Мен жылда бир жалган айтпасам бир 5-10 тойду бекер эле ойной берем. Кайрымдуулук демекчи, мисалы үчүн азыркы күнүбүздө кайрымдуулук биз көп угабыз да. Сизди катталып турабыз, сизге көп көрөбүз. Азыр жардам сурагандар, башкалар ошол жерге көп салым кошуп турасыз баягы эмелерден. Анан бул бизде кайрымдуулук трендке айланып кеттиби же болбосо буга чейин мындай маалымат каражаттары жоктугунан алар көрүнбөйт, билинбейби эле же азыркы күндөгү кайрымдуулуктун мурдагы учурдагыга салыштырмалуу кандай көз карашта болуш керек кайрымдуулук? Анан азыркы сиз мисалы үчүн көбүнчө кайрымдуулукту баягы оң кол бергенди сол кол көрбөсүн деп жасайсызбы же болбосо сиз чыгармачыл адамсыз, сизди көрүшөт, бул көргөзүп туруп берсеңиз, балким сиздин артыңыздан көрүп дагы да көп эме болот. Бул баягы эки түрү бар го, сиз кайсынысына жакынырааксыз негизи? Энди сен айткандай ошол оң кол бергени сол кол көрбөсүн дегендей көргөзбөй берген жакшы. Себеби азыркы сен айткандай кайрымдуулук дегенде оорунун түрү көбөйдү да. Энди өзүң интернет өнүккөн мал көрүп атасың, кайсыл бир областтарда көбүнчө жаш балдар, аксакалдар оору көп. Анан мен көбүнчө жардам беремин, Алладан кайтат да. Алладан. Ошол инсан сакайып кетсин, ошо бир турам нан жок болсо, ошого себеп болуп калсам, ошонун курсагы тойсо, сүйүнсө, Алла биздин даражабызды көтөрөт да. Анан дагы биз сен билесиңби, илешпеңби, сайыз малга мен билем да. Мен загара жеген мен. Кебектерди кайра-кайра илгеп нан кылып жеп, апам Рамал экөөбүз нан сатат эдик. Эки бөлүнүп апам бул жагы, мен бул жагы сатып, тиричилик өткөргөнбүз. Гала деп коет эди, билесиң да азыр, 10 кило алып келсе, ошону базарга сатабыз. 3 нан. Обедке бирөө, завтракка, обедке бирөө, немеге ужинге бирөө. 3 жетет. 5 да үй биледи. Атам, апам, карындашым келерми.
жетет эле да. Себеби биз движение кылып жүрүп, адам баласы ооруган эмес да. Тамеки бар эле, мака, беде ручной ооруйт деп азыркыдай неме техника жок эле. Азыр эми бардыгыбыз бекер чыгып калдык. Негиз айтканда, чынын айтам да мен, жашырбайм. Жатасың, турасың. Мисалы мен ишке жөнөсөм, мен баспайм. Уйкудан турам, курсак тойго озуп, машинага отуруп тойго барам. Көп болсо 20 минут ырдап, кайра келип 1 саат турбай отурам. Движением жок. Ошонун көбү кан коюлуп кетет. Адам баласы басып жүрсө, организмге жакшы да. Мен азыр күнүгө жашырбайм 2 километр басам, эртең менен туруп. Күнүгө басам. Ден соолугум үчүн күрөшүп атам. Эң жакшы. Жакшы, жеңил болуп калат экенсиң. Анан голостарым ачылат экен, дыхание ачылат экен, зор. Ошондой. Кайрымдуулук кылыш керек. Бириде бар, бириде жок да. Сенде бар, менде жок, менде бар, сенде жок. Бере берсең, убага келсе гайыдан Алла Таалам берет. Бир учурлар келип, мисалы үчүн ушунчалык тажап же жашоодон тажап же мындай бир башыңызга оор окуя келгенде мындай деп мындай стресске, депрессияга түшүп баарын таштап койгуңуз келген учур болду эле, чарчап болду окшойт. Ошол малдан сиз кантип чыгып кеттиңиз? Кайсы учур болду эле? Депрессия өтө жаман экен. Мен кабылдым. Мен өтө кабылдым. Мен уйкум келбейт эле. Карантинде кабылдым бирок. Адам составын өзгөчө кылып койт экен. Себеби уйкуң жок. Көзүң жумсаң, жүрөгүң башыңда ямырат, колуңда, путуңда баары жок туруп турат. Дарыландым. Жалан айтпан 10 миңдик укөлдөрдү алдым. Сенесиңби? Мондай бирөө менен сүйлөшүп калсам, алаксып калам. Кетти, уже башталат да. Акырында үйгө кирип мындай карасаң, семьям уктап аткан болот. Өлүп калсам булар ким багат? Ой келет. Ана Алла көбө асылайын дегенге чейин баргам мен. Себеби меники күчөп кеткен да. Акыры бир врачка жолуктум. 850 сом, бул же 1000ге жетпеген акчага ушундай дары жазып берди. 1 ай иштим. Кайра кудурет калууга келди да. Өтө кыйналдым. Биз билебиз, сиз көп тилди ырчысыз да. Көп тилди ырчысыз, анан кошуна мамлекеттерге барып көп ырдайсыз, кошуна мамлекеттин ырларын ырдайсыз. Бул жерде аудиторияны карай турган болсок, чындыгында алганда кайсы аудитория сизге реакциясы күчтүүрөөк? Мисалы үчүн Өзбекстандын тойлорун алып барып атасыз, Казакстан, Тажикстан. Кайсы жерде сизге мындай реакция ушунчалык мындай ыраазы болушуп же болбосо ушунчалык колдошуп, сүйүп угушат? Негизи биздин өзүбүз кыргызыбыз той сонун. Анан чын айтканда ырларыбыз мындай тойский эмес да. Ал Өзбекстанга тойго түшкөн болсоң, кыргызча да кете берет, өзбекче, тажикче, орусча. Ошол ырлар популярный да. Анан ояктын кошуна Өзбекстандын ырлары бизде дагы өтө берет да. Мен ошолор менен мен түркө тойский ырдаймын. Анан көбүнчө Өзбекстанга түшөм. Ошол ырлар менен эле мына Instagram, TikTok, YouTube'га киргизсем, Бишкектен чалат, мына Тажикстандан чалат, жерге талданчы. Келип ойной бериң дейт, Лейлекке барам. Сиздин өзү ырдаган мынау неме деп аталат? Стиль. Тойский стиль, да? Тойский стиль. Бул сферада, бул мындай эмеде бизде азыр ушул күндөгү легендалар дейбиз, же сиз баягы кумир туткан күчтүү бир ырчылар бар беле? Сиз кимди кумир тутат элеңиз көбүнчө ырчылардан? Мен бич кумир неме кылбадым, бирок ырларын жакшы көрөм. Ким ырларын экенин билбейм, бирок ырдап жүрөм. Бирок кумир эч мындай тутпадым. Мен өзүнүн ырчыларда мындай ыгылып жүрөтүн ырлардан болсо, эң легендарлуу ушул Бектин ырлары, анан илгерки ушул Союзмулда чыккан Орозбек Сапаровдун ырлары бар. Өзүнүн агаларынын ырлары бар. Ошолорду угуп чоңоюп, ошолордон тарбия алып, ушул даражага жетип отурабыз да. Менин стилим тойский да. Мисалы, Ошто менин тааныштарым бар, музыкант агаларым. Олар жакта эми темп деп койм, мындай шустри музыка, олордо 145 болгон болсо, бизде 160 да.
ошолор келип кокус мен ырдаймын, ортодо жүрүп ырдаймын, сиз ойной бериң отуруп десең шашып калат да биздин ырларга ойногондочу. Бир күндө дагы айтты бир байкем, Кудурет шашып калдым ырларыңа дейт. Токтотуңда эле мен любой жерден уруп кете берем да. Сиздин попурилериңиз бар. Попурилериңиз көбүнчө популярдуу болсо керек. Попурилерим көп, мага диджейди канча кызыкка да диджей болгон болсо бар да. Бүгүн эми битте попури жазам, эртең 13 декабрда биздин ушул Кызылкаш шаары, Баткен, Кадамжай, Ноокат жылдын ушул шо чөйрөдөгү музыкант, аккордеончу, тамада жаңы жылыбыз болот. Нурекиде жылда өткөрөбүз. Быйыл 10-жылыбыз, юбилей. Бета чаркылы бүгүн бир попури жазайынчы отуруп алып. Без билеттен чыкса. Биздин кыргыз тойлорунун өзбек тойлорунан же башка тойлордон мындай айырмачылыгы эмне? Ысырапкорчулук жактан же болбосо ысырапкорчулук дебейли, балким өзбек тойлору, казак тойлору эми жакын кошуна мамлекеттерде айтып атам. Өзгөчө кылган жери барбы? Биздин кыргыз тойлору. Ысырапкерчилик боюнча жакшы суроо бердиң. Бизде мына Кызылкаядан ушул түндүк жакка караганда бизде ысырапкерчилик көп. Себеби Кадамжайдан ушул Баткен, Лейлекке чейин мен сыйга чыгам. Ачык айтканда жакшы мастага мантты, шорба, аш болду. Олордун сыйы дагы 2 саатта аяктайт. Ал бизде мисалы 1де кирсең, жалаң айтпайын, узагы 6да. Ал жерде 1де кирсең, 1де 4тө чыгасың. Анан дагы күйөө балдар bizde 7.000, 8.000, 10.000 чейин алса, ол жакта күйөө балдар акча байт. Эки ырдайсын, жеңелер чыгат, жеңелерге суду куюп, 2 жашка чатки калып электи айтат. Күйөө бала түшөт, кирип сыйыны көрөт, дуасын алат, кайтат. Бизде көбүнчө ысырапкерчилик көп, шашлик, манты, уга кесе жазда чакыч, мына звачки. Ошолорго чейин берет. Ол жакта ондай нерсе жок. Олар өтө мындай пайдалуу иштерин жакты кылат да аларчы. Ноокат ошко барган болсоң, сыйга барсаң жаңы жылда келесиң да. Гастролдоп жүргөнүңүздө ошол гастрол малыңыздан эстеп бир мындай кызыктуу, эл билбеген бир окуя айтып берсеңиз мындай. Кайсы жыл экен? 2001 гастролго чыкканбыз онда. Bir parodis vardı, Canibek Attakurov деп. Ошон менен ушул Айдаркен, Кадамжай, Баткенге барганбыз. Ошондо эң күлкүлүүсү гастролдо жүргөндө чачымды кал кылып койгон да. Анам шымам тар. Размерsiz билбейт экен, зомалда көрөңүшүң модабы, туфли жок, кроссовка, кал боюнча чыгып, лысый. Сахнада ырдаганбыз да. Олмалда мындай интернет өнүккөн эмесе де камера да жок экен. Жакшыам жок болгон экен. Эмне болсо азыр Кудурет таймса кайсы десе кал деп. Жакшы. Мына килетке көйнөктөр мода деди. Монтана деген спортивкалар бар эди. Ошолорду кийип ташы реалдуу болгон, Реалдуу болгон. Чынында мен мына жалантпен окуучу болгом. 2003-жылы окууну бүтсөм, тартышмалуу экен. Туфли таппай калып. Раманы жанында кошунам барды. Рамал болуп кетти, жерге барайт. Ошонун туфлисин кийип баргам де. 11-класс экен, эжекем келип, айнанай Кудурет акыркы экзамен. Шуну бүтүрүп, мыксан кыла бер, шуга барып бер деп акыркы экзаменде ошол кошунамдын патенкесин кийип баргам да. Жокчулук эле да. 11-ди бүтүп, кийин окууга тапшыргам Ошко тапшырып, жерден жалчытпадым. Карасам, аккордеон ойнай алсам, ямак ойнай алсам, мага эмне кереги бар? Онун көрүп пулду кылайын деп келе берип, мына арадан 2003 болгон болсо бир 17 жыл болуп калабы? Азыр убакта эмишке кирген десең, чалак ак кагаз керек экен. Азыр Ошто 2-курста окуйм. Майда 2-курста бүтөм буйруса. Сиз бир чыгармачыл инсан катары
жашоонун балансын кантип кармайсыз? Мисалы үчүн бир жагдан чыгармачылык, бир жагдан үй бүлө, бир жагдан билем жоопкерчиликтериңиз бар. Мындай чыгармачыл адамдардын өзү негизи жашоосу стабилдүү бир түрдүү эмес да, ар кандай ойноп турат, эме болуп турат. Ошого мындай сизге жашоодо норманы кармаганга не инструмент колдоносуз? Же болбосо билбейм, дин сизге туруктуу кармаганга жардам берип атабы, же үй бүлөңүз түрткү болобу? Жашооңуздагы стабилдүүлүктү кармаганга көбүнчө эмне түрткү болот? Эң негизгиси ушул үй бүлө да. Анан дин дагы. Ошол экөөнү бирдей алып келсең, бекем кармасаң, береке болот да. Себеби семьяң эми өмүрлүк жубайың бар, жакшы жака үндөйт да. Жаман болду дебейт эч кимге. Ошон үчүн стабилдүү ошол семьян, ошол дин жагынан да. Өзүм күндө чыкканда ушундай дайым угуп жүрөм, жатканда дагы ушул Куран угуп жатам, аяттарды. Чыкканда дайыма машаллах ла хавла ва ла куввата илля биллах деп дуа кылып, апама мен биздин алдыбызга барып калганда, биз мазардалда жашайбыз, күндө дуа кылып чыгам. Сиз азыр отуруп 18 жаштагы Кудурет менен сүйлөшүп калсаңыз, эмне дейт элеңиз? Ушул жолдо кете бер, жолуң туура дей билеңиз же жолун өзгөртө белеңиз? 18 жаштагы Кудуретке барып экөөңүздөр сүйлөшүп калсаңыздар. 18 жаштагы Кудурет менен сүйлөшүп калган болсом, эгерде ошол Кудурет ичкен болсо, же бир спирттик ичимдик ичкен болсо, ичпе дейт элем. Онун аягы жакшы тыянак менен бүтпөйт. Ден соолукка зыян. Эгерде семейный болмосо, семьясына зыян. Аял кишини сен жана айткандай депрессияга түшүрүп коет. Эгер намаз окуп, ушундай жакшылык иштерге умтулган болсо, 5 колдоп колдойм. Ошон үчүн ишиңе ийгилик каалайм, үй бүлөгө бакыт каалаймын, ата энесиге ыраазычылык билдиремин. Ошондой инсандар көп болсо деп ниет кылат элем да. Ошол эми бардыгы ушундай, энди ичимдик бул жакшылыкка барбайт. Убагында биз татып көрдүк, жакшы тыянак чыкпады. Мына биздин тилде айтканда мүйүз чыккан жок. Бул суроону көп биздин келген конокторго беребиз. Бир күн келип сиз эртең менен ойгонсоңуз, өлкөнүн башында ойгонуп калдыңыз, же президент болуп ойгонуп калдыңыз. Кыргызстанда каерди, кайсы сфераны же кайсыл жерден баштайт элеңиз, эмнени өзгөртөт элеңиз? Президент болуп калсамбы, же бир премьер-министр, президент болуп калсаңыз? Президент болуп калсам, сиздин бир сөзүңүз менен Кыргызстанда ошол айткан жериңиз биринчи очередде оңдолот. Каерден оңдоп, каерде баштап, балким жакшыртат элеңиз, каерден баштайт элеңиз? Мен ошол суроо өтө татаал суроо болду. Билем эми мен оюм Баткенди оңдогула дейбиз. Баткен тарапты зыккыла. Ошол оор тагдырды ошолор көп көрдү да. Ошолор баары биз мына жакта тынч жүрөбүз да. Ошол тараптан баштайт элем, чынындачы. Ушундай азыр үйлөрү салып берип дегенде. Бүгүнкү биздин конокто Кудурет мырза болду. Кудурет мырза жаштар менен бирге эле өсүп чоңоюп аткан адам да. Мисалы үчүн мен кичинемде өзүм билем, тойлордо көрүп жүрсөм, азыркы күндө деле азыркы жаштар арадан мисалы үчүн 20 жылдан ашык убакыт өткөн болсо, азыркы деле ошол жаштар менен бирдей кызмат кылып, ошолордун жанында ошолордун кызматын кылып, жаштар менен бирге өсүп келаткан адам, өзү дагы ошол жаштардын уровенинде арадан көп убакыт өткөнүнө карабай, ошолордун баягы толкунунда дейбизби, ошолордун толкунунда бирге өзүн кармап кала алган инсан. Мындай негизи азыркы 90-жылдагы балдар менен азыркы Z поколение, альфа поколение деп коебуз, булар бири-бирин түшүнө алышпайт. Негизи, бирок ошолордун бардыгын тилин ушуга чейин табып келип, ар бир поколение менен бирден иштешип чыгып, бардыгынын бактына себепчи болуп келген биздин агабыз. Сиздин ишиңизге ийгилик, мындан ары дагы чыгармачылыктар жарата бериңиз. Кызыл Кыябызга, элибизге, Кыргызстаныбызга кызмат кылып, буюрса жакшылыктарда, элдин кызматында жүрө бериңиз. Чоң рахмат сизге. Өзгөчө силерге дагы рахмат. Ишиңерге ийгилик каалайбыз, ушундай сыйлап чакырганыңарга. Али жакшы адам болсоң чакырат деген сөз бар го. Силерге өзгөчө үй бүлөңөргө бакыт, ишиңерге ийгилик каалайбыз. Мындан дагы чоң жакшы иштерге себепчи болгула. Чакырган үчүн Алла ыраазы болсун. Ошо Кыргызстаныбыз тынч болсун, кызык ал жөнүгө берсин, төлөсүз ошо буласын окаты. Ийгилик каалаймын. Чакырганыңарга дагы чоң рахмат.